كيف حالك؟ السلام عليكم سيدي الشيخ. السلام عليكم. كيف صحتك؟ أمان يسعدك. كيفاش من نجوم المملكتين سيدي؟ رحمة. Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Мухаммед бин Заед Аль-Нахаян мамлекет башчысы Садыр Жапаровду жылуутосу алып, бир топко чейин ал акыбалын сурап сүйлөшүп турушту. Жолугушууда анын өлкөсү Кыргызстан менен өз ара кызматташууга кызыктар экенин айтып, соода жүгүртүү көлөмүн көбөйтүү боюнча биригелешкен иштерди жандандырууну сунуштады. Өзгөчө соода экономикалык карым-катыш чөйрөсүндө чоң мүмкүнчүлүктөрү бар экенин айтты. Өз кезегинде президент Садыр Жапаров Бириккен Араб Эмираттары Кыргызстандын жакынкы чыгыштагы жана булуңайдыгындагы негизги соода өнөктөшү экенин белгиледи. Ошондой эле ал эки мамлекеттин ортосундагы соода көлөмү быйыл 8 айда 69 миллион долларды түзгөнүн жана бул көрсөткүч жыл сайын өсүп жатканын кошумчалады. Быйыл Бириккен Араб Эмираттарына экологиялык таза эт жана ичүүчү таза суу экспорттоо башталды. Ошондой эле жакын арада Дубай жана Ош шаарларынын ортосунда түз авиакаттам ачуу мерчемделүүдө. Урматтуу президент, кош келиптирсиз. Биздин мамлекетибизге мен ойлойм, сиздин бул визитиңиз бизге мөмөлү визит болот деп жана визитиңизге ийгилик каалайм. Өзүңүз билгендей, сиздин визиттин алкагында бир канча документке кол коюлган атат. Анткени бул документтер биздин эки тараптуу мамилебизди чыңайт деген ишенчтебиз. Жана биз терең ишенебиз, биздин эки тараптуу мамилебиз ар дайым бекем болот жана өнүгө берет. Сиздин бул жерде бүгүн бизге келип атканыңыз ошонун чоң далили болуп эсептелет, урматтуу президент. Чоң рахмат, урматтуу улуу даражалуу. Сиздин жакшы жылуу тосуп алганыңыз үчүн өзүмдүн жана Кыргызстандан келген делегаттардын атынан, кыргыз элинин атынан терең ыраазычылык билдиремин. Сиздин кереметтүү өлкөңүзгө келип, сиз менен жолугушуп атканыма абдан сыймыктанам. Биздин эки элибиздин ортосун маданий жана ушул бир туугандык достук бириктирип турат. Бириккен Эмираттар менен Кыргызстан мындай жүрөктөн жакын бир бирине. Эл аралык мамилелерде биз Кыргызстан менен Араб өлкөлөрүнүн эч кандай бир талаш тартыш маселеси жок, тескерисинче бири бирибизди дайыма колдоп жүрөбүз. Ошол үчүн сизге дагы ыраазычылык билдирем. Учурдан пайдаланып сизди кыргыз элине, кыргыз мамлекетине иш сапар менен келип кетүүңүздү чакырамын. Сиздин ал келип кетүүңүз биздин эки өлкөнүн ортосун мындан ары дагы бийик деңгээлге жеткирүүгө өбөлгө түзмөк. Ошондой эле президент Садыр Жапаров эмираттык инвесторлорду Кыргызстанда аймактык авиахаб түзүү боюнча долбоорлорду, ошондой эле гидроэнергетика тармагындагы долбоорлорду биргелешип ишке ашырууга чакырды. Эки тарап тең өз ара алака катышты тереңдетүү үчүн жогорку деңгээлдеги жигердүү саясий диалогду улантууга макулдашты. Жолугушуунун алкагында бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлду. Алар айрым виза талаптарын жеңилдетүү, айлана чөйрөнү коргоо, кибер коопсуздук, банк тутумдарын жакшыртууда өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумдар. Документтердин эң негизгиси биргелешкен холдинг компаниясын түзүү боюнча эки өлкөнүн өкмөтүнүн ортосундагы макулдашуу болду. Түз инвестиция тартууга багытталган бул мекеменин алгачкы уставдык капиталы 100 миллион болсо, келечекте 1 миллиард долларга чейин барышы күтүлүүдө. Биргелешкен холдинг компаниясы ишке киргенден кийин ар кандай өнүгүү долбоорлоруна 4-5% үстөк менен насиялар бериле баштайт. Ошондой эле сапардын алкагында президент Садыр Жапаров Абу-Даби шаарындагы Бириккен Араб Эмираттарынын баатырларына арналган Вахат Аль-Карама комплексине гүл чамбар койду. Анда мамлекет башчысы кас катар тизилген ардак кароолор аркылуу өтүп, өз өлкөсү үчүн курман болгон жоокерлерден, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин, дипломаттары менен жарандык кызматкерлеринин элестерине таазим кылды. Президент Садыр Жапаров комплексти көрүп чыгып, ардактуу меймандар китепчесине каалоо тилектерин жазып калтырды. Акмарал Сабатар, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.